Ипотека Кыргызстан. Түштүк аймактардан 7 жылга 7, 8, 10%дан бүткөн үйлөрдөн турак жай ал. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Бүгүн биз көпчүлүк катталуучулардын суроолоруна ылайык, пайыздык төлөмдөрү арзан жана ыңгайлуу ипотекалык компания тууралуу сиздерге маалымат бермекчибиз. Андыктан видеонун аягына чейин бизден алыстабай туруңуздар. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер жана кыргызстандыктар. Менин аты жөнүм Болушбек кызы Гүлжанат, ипотека компаниясынын негиздөөчүсү. Анан ошол ипотека компаниясы жөнүндө бүгүн кыскача маалымат берип кетем. Жанат, айтсаңыз, негизи сиздердин компания качан түзүлгөн жана кандай багыттарда иш алып барат, ошол боюнча айтсаңыз. Биз бул компания жаңы жакында эле негизделди. Спрос рождает предложение деп айтып коет, орустарда. Негизинде ушул именно ушундай компания жөнүндө көп эле эл суранып келген. Үйдү алып, бүгүн алып, бүгүн жашап, бөлүп төлөсөм. Айбай низки проценттер менен, аз пайыздар менен. Бизде как раз ошолундой проект бул. 3 жылга чейин алсаңыздар 7%, 5 жылга чейин алсаңыздар 8%, 7 жылдыкы 10%. То есть сиздер бүгүн алып үйдү, биз 7 күндөн 45 күнгө чейин рассмотрение кылабыз. Биздин талаптарга жооп берсеңиздер, документтериңиз бүт бары, доходуңуздар жетсе, 7 күндөн 45 күнгө чейин карап, сиздердин тандаган үйүңүздөрдү желательно даяр үй болуш керек. Участок алса деле болот, квартира да алса болот. Бирок жаңы үйлөрдү карабайбыз. Дегенде көбү эксплуатация бериле элек. А негизинде мындай эксплуатация берилип, уже техпаспорту даяр болсо, карасак болот. Биздин негизги максатыбыз бир жылдын ичинде, просто биз азыр план боюнча бир жылдын ичинде 200-дөн 300-дөн ашуун эл жараныбызды үйлүү кылып, алар өздөрүнүн үйүнө кирип жашап, ушул бир мындай социальный вопрос десек болот, социальный вопрос, ал коомдук көйгөйдү ошону биз чечсек деген максат менен гана бул компанияны негиздедик. Биз негизи Ош шаарында негизделдик. Биз азыр Ош облусун эле карап, Жалабат облусун, Баткен облусун, райондорду караганга мындай максат койдук да азыркы негизи. Бирок будущем, жакынкы жылдарда Кудай кааласа республиканын деңгээлине жеткен компаниялардан болсок, биздин ал Бишкек тарапка деле чыга турган ой максаттарыбыз бар алдыга койгончу негизи. Баары биздин оценщиктер бар, оценщик биздин адистери барып карап, негизи ошол үйдүн документтери туурабы, сатып алсак болобу, биз кайтара бөлүп төлөгөнгө саткан документтери туура келеби, ошол талаптарга жооп береби, ошол үй бизге айтылып аткан баа негизи мындай достоверная эле информация да насчет цены, ошолордун баарын карап текшерип, анан каржылаганга даярбыз. Негизи ушул ипотекага үй же ошондой жер участогун ала турган адамга кандай шарттар, кандай талаптар коюлат да? Мисалы үчүн ал ай сайын ошону бөлүп төлөгөнгө айлык акысы каралабы же кирешелери ошол боюнча? Кирешелери каралат. Негизинде бул Кыргызстан жараны болуш керек. Кыргызстан дегенде госрегистр өзү оформить этпейт ал үйлөрдү, туурабы? Кыргызстан жараны болбосо. Кыргызстан жараны болуш керек, анан доход. Доходду биз эми аябай көп компаниялар бар, банктар бар, доходду прям тщательно текшерет. Бая черный кип деп коебуз, черный списокко түшүп калыптыр, кипти карашат, мурунку кредиттерден просрочка болгон, ошолорду карашат көп эле компаниялар. Ошонун эле көйгөйүнөн көп эле адам кредит ала албай, ипотека бүгүнкү күндө ала албай жүрөт да. Көбүн эле биздин жарандардын көбүнүн немеси мындай возможности бар да.
bugün хотя бы жарымын төлөп, жарымын мен мага 2 жылга, 3 жылга бөлүп төлөгөнү бир мындай ошондой бир возможность болсо дегенче. Ошондуктан дагы, например, сиз биз кипте текшербейбиз. Өзүңүзгө уверенный болушуңуз керек. Үй алып аткан адам өзүнө, ал өзү үчүн алтат. Ал үйдө ал өзү жашайт. Эртең дагы ал үйдү сактап калыш, документин до конца акчасын төлөп бүтүш ал өзүнүн колунда турат. Ошондуктан кип текшерилбейт. Доход частный бизнестер каралат. Кыргызстанга сырткы өлкөдөн кирип аткан акчалары, например, через банк трансферден алып келип, мен балдам или биз бир үй бүлөдө мынча адамбыз, биз чоң балабызга үйлү кылайын дедик эле деп ошол квитанциялар бүт бары, например, эмне болсо поручитель менен да, аялы күйөөсүнө поручитель болуп или апасына баласы поручитель болсо деле самый упрощенный документ, список документов, самый упрощенный. То есть бириздерге поручитель болуп, ошол бир семьядан бирөө алса болот. Бүт документтерди ар бир клиент менен биз индивидуально иштейбиз. Кандай иш кылат, эмне кылат, действительно доходу жетеби, айына 25 000 бөлүнүп калышы мүмкүн. Мына айлыктарын карайбыз, негизи ооба карайбыз, требовать этебиз, бирок возможно у человека бизнес, да? Ошо бизнестердин акчаларын да карап, анан кийин каржылайбыз да. Биз ограничение койгонбуз 3 миллион 300 миң сомго чейин келе. То есть долларга алсак, где то орточо эсеп менен 40 миң долларга чейин эле үйлөр каралат. 60 миң 50 миң доллардык үйлөргө уже биз даже жарым төлөп берсе да биз финансировать эте албайбыз. Бизде ограничение бар. Орто эсеби менен где то 25 миң 30 миң доллардык үйлөрдү караса жеңилирээк болот биздин компанияга дагычы. И адам дагы өзүнүн үйүндө жашайт. Негизги максат, биздин негизги максат ар бир кыргызстандык өз үйүндө жашоого укуктуу. Негизги максат компаниянынчы. Ошондуктан чоң суммалар менен каржы албайбыз. Баягы госрегистрдагы сатуу договор купли-продажага только сомдогу бааны киргизет, туурабы? Биз деле карызды сом менен, договор сом менен түзүлөт. Бизди каржылаган кезде деле доллар эмес, сом менен. Бизге төлөп берип аткан акчалар дагы сом менен болот. Улуттук валюта менен. Ол биринчи оценка болот ул үй. Оценка болуп, биздин талаптарынан өткөндөн кийин ол үйдү биз сатып аткан тарап жактан 100% акчасын төлөп сатып алабыз. Сатып алып, именно компаниянын атынын өзүнө катталат. Анан кийин договор, предварительный договор купли-продажи деген болот. Предварительный договор купли-продажи ол кардар бизден кайтара сатып алат. Ошол эле үйдү биз кайтара сатабыз, только полноценный владелец эмес да, предварительный договор купли-продажи менен сатылат. Договор ошондой. Ол госрегистрде катталып, регистрация болот обязательно. Бөлүп төлөп бүткөндөн кийин аны бөлүп төлөп бүткөндөн кийин бизден бир эле справка компаниядан карызы калбады бизден карызы жок деген эле биз справка беребиз ошонун негизинде барып полноценный договор купли-продажи кылып алса болот кардар өзү эле барат сизге андай эркин микрофон рахмат чоң ар бир инсан үйлү болуп өзүнүн турак жайында жашагысы келет ошондой максат коет алдына туурабы ошол койгон максатына биз себепкер болуп калгыбыз келет. Ар бир кыргызстандык өзүнүн үйүндө жашоого укуктуу.